Саламатсыздарбы, ардактуу биздин сүйүктүү ага эжекелерим, урматтуу бүтүрүүчүлөр, урматтуу биздин келечек болгон биздин жаш көбөктөрүбүз! Бүгүнкү күн мына жогоруда айтылгандай эле эң жашообуздун маңызы болгон, биздин ушул өткөн өмүрүбүздүн эстетип жүрө турган күндөрдүн бири. Анткени мына биз дагы мындан 25 жыл мурда ушул мектепти мындай ийгиликтүү аяктап, сүйүнүп, бирок ошол эле мезгилде ичибизден сыздап турган күн мына бүгүнкүдөй азыр элестеп көз алдымда турат да. Анткени мындан 25 жыл мурда ушул жерде, акыркы коңгуроодо, ушул жерде мен кичинекей кызды жетелеп, акыркы коңгуроону кактырганымда бир жагы сыймыктанып, бирок ичимден ыйлагам. Анткени 11 жыл бул биздин үйүбүз, ушул жерде жашообуздун көбү ушул жерде өттү, балалык таттуу күндөрүбүз ушул мектепте өттү. Бирок ошону менен коштошуп кетиш өтө кыйын экенин мен ошондо бүтүп атканда сездим. Мына бирок ошол эле мезгилде мен дайыма айтып келем: бизге ушундай билим берген, тарбия берген, акылыбызды байыткан урматтуу ага эжекелерим, сиздерге мен дайыма таазим кылып келем. Мындан ары дагы бизге окшогон канчалаган чыгаан уул кыздарды өстүрөсүздөр. Сиздерге ден соолук каалаймын, өмүр каалаймын. Мына мугалим мөмөлүү дарак дейт, мына биз сиздердин мөмөңүздөрбүз. Анткени мына сиздер бар экенсиздер, билим алдык, тарбия алдык, мына сиздер берген акыл насааттын арты менен ушундай ийгиликтерге жеттик. Мунун баарында сиздердин ар бириңиздердин, ушул биздин мектебибиздин чоң салымы бар. Дагы бир жолу сиздердин майрамыңыздар менен куттуктоо менен бирге башымды ийип таазим этем, урматтуу айтып. Сиздердин ар бириңиздерге алдыдагы койгон ой максаттарыңыздарга жетишке тилектешмин. Сиздердин араңыздардан дагы бир эле мындай депутат эмес, президент чыксын. Ушул агай айтып кеткендей, биздин даңазалуу мектебибиз, кудай буюрса, өмүр бою даңазасы түшпөсүн. Сиздер дагы ошол мектептин даңазасын арттырган жаштардан болгула. Ар бириңер тилеген окуу жайларга ийгиликтүү өтүп, ошол кесиптин ээси болуп, ушул мектепке сиздер дагы бизге окшоп сыймыктанып келип, ушул агайларга ыраазычылыгыңызды билдирип тургула. Рахмат, майрамыңыздар менен! Быйыл биз гимназиянын 30 жылдыгын белгиледик да. Мына ошого байланыштуу мен бир «Даңазалуу мектептин даңктуу жолун улагандар» деген жыйнак жаздым, китеп, мектептин тарыхына байланыштуу. Мына ошондо мен дагы таң калам, өзүм дагы ушул мектепте окуганмын. Анан тарыхын байкап карасак, бул мектепти кимдер гана окубаган. Мисалы үчүн, мына Токтосун Темирбаев деп мектептин аты коюлуп турабы, ошол киши мектептин эң биринчи бүтүрүүчүсү болгон экен, эң биринчи бүтүрүүчүсү. Мына ошол кишинин атына коюлду. Андан тышкары бул мектепте, мисалы үчүн, Жогорку Кеңештин депутаттары болгон Касым Усманов деген элге таанылган, мына Абдыжапар Тагаев деген вице спикер, вице премьер болду, ушундайга чейин болгон, губернатор болгон, башка болгон. Андан тышкары Касым Касымов Камбаралы Жолотаевич деген Жогорку Кеңештин депутаты. Аны мындай кой, булар Жогорку Кеңешке депутат кийин болгон адамдар. Андан мурдагы жөнөкөй эле мектеп болуп турган мезгилдеги айыл чарбасында иштеп, өндүрүштө иштеп туруп депутат болгон Уулкан деген эжекебиз бар, саанчы. Анан Тургуналиев деген, Тургунбай деген бир дагы депутат болгон, ал өндүрүштө иштеген, завод фабрикаларда. Мына ушундай атактуу адамдар көп чыккан. Мына Байзаков дагы ушул мектепте окуган, Түмөнбай Байзаков да. Эми муну айта берсек, аябай көп. Эң акыркысы эле мына быйылкы эле жетинчи чакырылышта Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине депутат болуп, ушул мектептин үч бүтүрүүчүсү. Депутат болуп отурат. Бул тарыхта мындай болгон эмес. Бир мектептен бүткөн үч окуучу бир мезгилде депутат болуу Кыргызстан тарыхында жок да. Мына ошону менен биз сыймыктанабыз. Анан эми илимдин кандидаттары, докторлору, аларды эми сан жеткис, аны айтып отуруунун деле кажаты жок. Алды эми Кыргызстандан баштап туруп дүйнөнүн баардык бурчунда ушу биздин бүтүрүүчүлөр иштеп, окуп атышат. Баардык вуздарда иштеп, окуп атышат, кандидаттык диссертация, докторлук диссертация жактап атат. Биз ошолор менен сыймыктанабыз. Ошон үчүн Даңазалуу мектептин даңктуу жолу деп атаганыбыздын маани маңызы ушул. Ушул мезгилде менден мурда Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген бир мугалимим болгон. Аны ушу мен ушул жерде 34 жыл директор болдум. Мына ошол мезгилде ал киши эмгек сиңирген мугалим болду. Андан кийин мен дагы мына 3 жыл болду, билесиңер, силер кабар алып, маалымат бергенсиңер, мен да эмгек сиңирген мугалим болдум. Демек, бул жерде мындай уюткулуу, кандайдыр бир уют бар да. Аурасы жакшы мектеп. Рахмат. Камчыбек Кыдыршаевич ушул Камчыбек Кыдыршаевич ушул мектепте окуган, сегизинчи класска чейин окуган да. Себеби ошол мезгилде мына Ошко, Терешкового барып окуу мода болчу. Анан эми көп үй бүлөлүү болгондуктан, аны ушу Терешкового барып окууну сунуш кылышып, анан ошол жерге барып окуган. Камчыбек биздин мектепке дайыма келет, дайыма жардам берет. Анын иниси шайыр, ушул мектептен бүткөн. Эмне кылабыз эми, ушундай экен. Элге, журтка жардам эткен чыгаан мыктыларыбыздын баары ушул мектепти бүткөн. Аты фамилияңызды айтсаңыз. Авазов Абдыманап.